Бир Бол саясий партиясынын стратегиялык платформасы демократия, жарандык тилектештик, инсандын эркиндиги, экологиялык туруктуулук жана тең укуктуулук баалуулуктарына негизделет. Бир Бол саясий элитаны билимдүү жана чечкиндүү адистер менен жаңылоо принцибин карманат. Партия бийликтин салык төлөөчүлөр алдындагы жоопкерчилигин жогорулатууга белсенет. Инновациялык реформаларга убакыт келди. Бизнести текшерүүлөрдү кыскартуу, фискалдык реформа, социалдык салык жүгүн азайтуу, салыкты чыгашадан саноо, ашкере байлыкка салык, бажы кызматтарын автоматташтыруу, растаможка 90 секундта, бизнес үчүн коррупция беренесин жоюу, 5000ден ашуун калктуу айыл шаарларга инвестиция салган ишкерлерди 5 жылга салыктан бошотуу. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк аркылуу аэропортторду өнүктүрүү, туристтик кызмат көрсөтүүлөрдөн кошумча нарк салыгын алып салуу, отель бизнеси үчүн мүлк салыгын 2 эсе кыскартуу. Мамлекеттик аппаратты 2 эсе кыскартуу, мамлекеттик кызмат орундарына ачык сынак, бардык мамлекеттик кызматтар электрондук форматта. Маалымат топтомдорун ачуу менен мамлекеттик органдардагы ачык айкындуулукка жетүү, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы коррупция маселелери менен алектенбейт. Райондорду ирилештирип, облустарды жоюу, аймак башчысын эл шайлайт. Топтолгон салыктын 50% жергиликтүү бюджетте калат. Билим берүү жана саламаттыкты сактоо бюджеттери жеринде түзүлөт. Инвестициялык сынактарды жергиликтүү бийлик жүргүзөт. Шаар мэрлери түз шайланат. Ачык сот отурумдары. Ачык айкын сот системасы. Көз карандысыз сот системасы. Чыр чатаксыз чек ара. Согушпай, соода алака түзөбүз. Каржылоонун ваучердик системасы. Мектеп директорлорун ата-энелер менен мугалимдер шайлайт. Англис тили жана программалоо биринчи класстан тарта. Ар бир мектепте даараткана жана ысык суу. Маданиятка инвестиция салуу, маданият өкүлдөрүнө социалдык колдоо, дүйнөлүк маданият мектеп программасында. Теория менен практиканы айкалыштыруу, менчик ооруканалардын санын көбөйтүү, дарылоо мекемелерин аймактарга бөлүштүрүү, милдеттүү медициналык камсыздандырууну киргизүү, дарыгерлерге татыктуу жашоо, медицинаны санариптештирүү. Жашыл зоналар жана кызыл китепке кирген жаныбарлар мыйзам менен корголот. Кыргыз бермети Ысык Көл мыйзамдын коргоосунда. Инновациялык реформаларга убакыт келди.